Salam tuğundar. Onda kurtkalardı görsetöyün. Zimni kışkıga onda jakşı kurtkalardı zakaz kıldık. Muskoy razmer bu 48'den 56'ga çeyin. Dublonka giybeyim. Koja giybeyim. Onda tırapışne gerek bi degenler üçün nakı tırapışnılar da görset koyayım. Bağları hazır скидка менен алып калсаңыздар болот. Балар 4800'den бесплатная доставка. 4800 сомов бесплатная доставка. Кыргызстандын бардык жерине акысыз деп турат. Капшоном. Капшон натуральный мех. Капшон отдельно снимается. Бул капшон отдельно чечилет. Бул дагы натуральный мехтен. Бул мех дагы отдельно өзү чечилет. Бул мондай сери свети, сереватый свети. Күйөөлдөргө мындай курткалар тилейм дегендерге мына кышкы аябай жакшы качествода 48'den 56'ға чейин размерлери бар. Аз мен сиздерге кара светинде кийгизип көрөйүн. Кара светинде кийип көрөйүн мынакей. Серий светин көрдүңүздөр. Баасын да бир жолу айтып кетейин. 4800 сом болот да, азыр скидка менен алып калыңыздар. Кыргызстандын бардык жерине акысыз жеткирүү. Чисто привозной Пекин фабричный курткалар. Зимний, бул карасы. Мен азыр 48 размерин кийип атамын. 56'ға чейин размерлери бар. Бул жагы 2 замок. Төтөптөрү бар. Бул жагында төтөп бар экен мынакей. Телефон. Натуральный. Капшон мен. Капшон кетет. Артынан да көрүп койгула, артынан да мынакей. Жарашыктары. Сонун чөнтөктөрү, мындай чөнтөгү бар. Мындай менен салса болот. Үй төш жанында дагы мындай чөнтөктөрү бар. Суроолор болсо WhatsApp'тан жазып, комментарий калтырыңыздар. Кыргызстандын бардык жерине жеткирүүлөр акысыз.